Улансак, Курманкул Такталиевичте сөз. Рахмат, бакыт эргешүүчү, урматтуу депутаттар, урматтуу өкмөт мүчөлөрү, урматтуу премьер-министр. Бүгүн мен сизге өзүңүздөн жаңы доорго 40 кадам алкагында гана программа боюнча суроо берейин. Анткени сиз жалпы суроо берсек, мен эмес эле 4 жыл мурунку деп жооп берип коёт экенсиз. Бул өкмөт жөнүндө мыйзамдын 129 беренесинде сиз шайланып атканда өзүңүз бекитип программаны алып келгенсиз. Биринчи, 2019 жылдан баштап күчүнө кирип жаткан мына кодекстер бар, билесиз да, чети кодекс бар. Ошолорго канча каражат талап кылынат, бюджетте бул каражаттар каралды беле? Азыр юстиция министри жооп берсин, анан Адылбек Алиевич кошуп коет. Урматтуу Курманкул Токторалыевич, кечиресиз, менде мындай маалымат жок экен. 2000 уруксат берсеңиз, Курман Токторалыевич, 2019 жыл 1 январынан баштап бир топ кодекстер күчүнө кирет. Жок, токотерин айтсаңыз, канча каражат каралган, бөлүндү. Эмки жылга 107 миллион, 2020 жылга 942 миллион, анан 7 жылда 3.4 миллиард, 11 жылга 3 миллиард 956 миллион сом каралыш керек. Эмки жылкы бюджетин түзүп атканда биз толугу менен карайбыз. Мен түшүндүм, каралыш керектин кереги жок. Мен суроо атам сизден. Канча каражат быйылкы жылга мына 19 иштейт да, биз азыр прокуратура, сот, милицияны окутушубуз керек. 19-жу 1 январдан ишке кирет ал. Сиз канча каражат карадыңыз? Бүгүн ошол органдар окуп атабы, ушуну кыска жооп берем. 19 жылга бюджетти түзүп атканда биз ал каражаттарды толугу менен карайбыз. Толугу менен ал бизде бүт жана айттым 7 жылга 3 миллиард 456, 11 жылга 4 миллиард керек. Рахмат, рахмат. Мен сизге кайра берейин суроомду. Мен киргизгениңизди суроп атканым жок. Быйыл окутушубуз керек, түшүндүңүзбү? Мына кандай сөздөр болуп атат? Сот реформасын 19-жу жылы баштайбыз. Кодекстер ишке кириш керек эле деп. Ошонун алкагында 18-жу жылы канча каражат бөлдүңөр? Окуп атам мына. Милиция, сот, прокурор ошону ишке ашыруу үчүн. Курманкул Токторович, мен ошону суроп атам. Уруксат мы мен ушуга жооп берип коюшту маселе. Жалпысынан 3 миллиард 400 ошол миллиард сом каралган. Быйылкы жылкыга министрлик ведомстволорго берилген бюджеттин ичинде деп каралган. Эмки жылдын 1 январынан баштап 107 миллион болот. 2020 жылга уже 970 миллион сом болот да. Ошондой дайра атып коюш, эмки жылдын кереги жок, мен быйылкы жылды сурап атам. Быйылкыга ошо в рамках бюджета министерство деп чечип. Анан эмнеге финанс министр билбейт анда? Бул кабыл алынып 19 жылдан кирет дегенге бизге эсебин толугу менен беришкен да, мен ошону айтып атам. 107 миллион кошумча эмки жылдан баштап карала баштайт. Адылбек Алишевич, мындай да, азыр финанс министри катары сиз өкмөттүн башкы бухгалтери гана милдетти аткарып атасыз да. Бул күнөөнү мен койгонум жок, коомчулук депутаттар айтып атат. Ошо главный бухгалтердин милдетти аткарат деп так сүйлөбөйсүзбү? Мынча каражат бөлдүк, мына сот мынча каражатка окуп атат, милиция мынча каражатка окуп атат, прокуратура мынча каражатка окуп атат, практикалык үйрөнүп атат деп айта аласызбы ошентип? Ар бир министрликке бөлүнүп берилгенде ар бир министрлик өзү чечет аны. Мен сиздер жооп бере аласыздарбы? Эми кудай турабы? Даярдык болуп атабы? Кандай даярдык? Бизде 19 жылы жаңы УПК менен жаңы УКлар кирер башта топтор түзүлгөн. Азырда тергөөчүлөрдүн баарын окуу жүргүзүп атат. Кандай жүргүзүп атасыздар? Бизде жанагы штабтан баштап туруп, мындай штаб жанагы следственный службадан топтор түзүлгөн, рабочий группаларчы, рабочий группа сыяктуу штабтар. Эмнелерди окутуп атасыздар? Жаңы УПК кирерде кандай болот, досудебный кандай болот, жанагы кодекс о проступках кандай болот, ошонун айырмалары кандай деп туруп туруп азыр. Бирок азыр региондорго чыга элек азырчы. МВДнын өзүндөн өзүнө, МВДнын өзүнөн. Анан жанагы азыр жанагы Кызыл Кресттен баштап. Түшүндүм сизге. Чыга элек экенсиздер, ишти баштапсыздар МВДда. Мына ары жакта бир 7 ай калды. 7 айда даярдап болосуздарбы? Болобуз, даярдап турса. Каражат барбы?
Каражат азырынча жок, эми бирок даярдаш болуш керек да. Так, рахмат. Андан ары суроо. Мына Сапар Жумакадырович, менин колумда сизден жаңы доорго 40 кадам программаңыз турат. Экинчи, өзүңүз түзгөн жаңы доорго 40 кадам 18-23 жылдарга чейинки аткаруу боюнча биринчи кезекте иш-чаралар планы турат. Бул план боюнча сиз айтып атасыз. Бишкек шаарында акылдуу шаар пилоттук долбоорун ишке киргизүү, Чүй жана Манас проспектисинде видео көзөмөл 1 октябрь 17-чи орнотулат деп өзүңүз пландап атасыз туурабы? Бул эмнеге ишке ашкан жок? Сиздин программа бул, биз бекитип берген. Бул биз өзүбүз бекиткен программа, өзүбүздүн токтом менен бекитилген программа. Мен ошону эскертип кетсем сизге. Анан 17-чи жылы эмне үчүн ашпай калды? Өзүңүз билесиз, баягы сүйлөшүүлөр жүрүп атып, келишимди проработка кылып, андай-мындай кылганча убакыт кетип калды. Мына азыр биз уже ишке киргизип атабыз. Бираз запоздание кетти эме боюнча, сроктор боюнча. Ушул боюнча тактайын дедим да, мына азыр менин кесиптештерим суроо берсе, сиз айтып атпайсызбы? Мен иштеген эмес, мен мага чейин болгон деп. Ошон үчүн мен Жок, мен бул акылдуу шаарлар боюнча мен жалпы айтып атам. Мына сиздин бирөөнү мисал кылып атам, акылдуу шаар боюнча программаны бекиттиңиз жогорку кеңештен. Бул ишке ашпай калды. Моралдык, саясий жоопкерчилигиңиз барбы, жокпу? Программада жогорку кеңештен мен сиздер бекитип берген программада 2-3 жылдык мөөнөт деп турат. Караңыз. 2-3 жылдык мөөнөт. Бул биздин сиздин таблицаңыз. Бул менин постановлением. Биздин постановление бул. Сиз алыңыз деген жаңы доорго 40 кадамды мен алып келгенде 2-3 жыл деп турат. Дайте мне, барбы? Бергилечи. Көрсөтүңчү. Программа бергиле. Журнал где? Дайте журнал. Кайсы кадамды айттыңыз сиз? А, Курманкул Токторалович. Ким сурап? Кайсы кадамды айттыңыз? Бактер кечти бар экен. Менде бар. Өкмөттүн 40 кадамдын жаңы доорго 40 кадам программасындагы өздөрүн түзгөн таблицасын айттым. Иш 40 кадам программасында булар иш чара бекитип атат. Ар бир кадамдын барбы? 1-чи, 2-чи, 4-чү же 10-чу кадам? 21-чи кадам болуш керек, по-моему. 21-чи кадам. Азыр 21-чи кадам. 13-чү го, 13-чү, 13-чү го. Карап көрсөңүз 13-чү го. Городская инфраструктура. 13-чү кадам экен. Бактергеш. Окуйунбу? Окуп берсеңиз кичпейли. Кайсы жерде окуйун? Жана Умный города деген жер. Жок, Бактергеш, рахмат. Курманкул Токторалович, окуп койсун Бактергеш, мен суранам. Мына таптык тем более программаны. Жок, бул да сиздин жазганда, мен реализация умных городов, реализация проектов умных городов в городах Бишкек и Ош деп жазылып турат. Анан эме мөөнөтү да турат да. Мөөнөтү жок экен. Мөөнөтү бар Бактергеш. Бул жерде мындай краткосрочный результаты деген бар. 20-23. Сапар Жумакадырович, кыйналбасаңыз мына өзүңүздүн распоряжениеңиз. Бул менин постановлением. Өзүңүздүн иш планыңыз. Бул менин постановлением. А мен сиздерге берген кепилдик боюнча 2-3 жыл деп турам. Жок, бул да менин планым эмес, мына сиздики. Колуңуз менен жазылган. Бул өзүбүздүкү, внутренний. Биздики постановление. Внутренний сиз мамлекет үчүн түзөсүзбү же өзүңүз үй бүлө үчүнбү? Мен ошону сурап атам сизден. Курманкул Токторалиевич, мына акыйкат үчүн жакшылап программаны карап көрсөңүздөр, 2-3 жыл деп турат. Мен кепилдик бергем, 2-3 жылдын ичинде бүтүрөбүз. Макул, андан ары кетели, кепилдик берсеңиз. 12-чи кадамды айттыңыз, 13-чү кадамды. 12-чи кадамда энергетика Кыргыз Республикада ушул боюнча эмне кылдыңыз энергетика боюнча? Макул. Мен сиздин 40 кадамдан 4 эле кадамды сурайын, 4 эле. 40-ты сурабайм. Мына экинчисин айтып атам. Сиздер, мен жооп берем. Бизде энергия тармагында каралган иш аракеттердин бардыгын
кыска мөнөттүк жана көп мөнөттүк. Рахмат, рахмат сизге. Мен сиздин турганыңызга ыраазымын, кечиресиз. Мен буну өкмөт башыдан уккум келет да. Курманкул доктор Алиевич. 40 адамдын автору сиз да. 40 адамдын биз баарыбыз бир командабыз менен. Мен жеке эле мен эмесмин, биз баарыбыз бир командабыз менен алдыңыздарда отурабыз. Ошол энергетиканы реформалоонун алкагында биздин эң негизги багытыбыз Кыргызстанда дополнительный энергомощность берүү. Анын алкагында мына бүгүн токтогул ГЭС реконструкциялоо болуп жатат. Анын реконструкциясы бүткөндөн кийин плюс 250 мегаватт электроэнергия алабыз. Андан тышкары Камбарата 2 долбоорунун алкагында экинчи гидроагрегат коюлат. Аны сиз билесиздер, Евразиялык фонддун акчасы бөлүнүп берилип атат. Ошо Россия мамлекетине дагы чоң рахмат бизди колдоп. Ушул акчаларды бөлүп берип атат. Ал акчалар мына жумшалып, иштер башталган атат. Андан тышкары мына биз Берке энергия холдингтин алкагында бир топ тиешелүү иш-чараларды көрдүк. Мынакей мисалы энергия холдингтин активтери канча, баасы канча, кайсыл активтери бар, кайсыл жерде көйгөйлөр бар деген ошол анализ мына буйруса аягына кел атат, иш-чаралар көрүлүп. Андан тышкары мынакей Кыргыз энергия холдинг өзүнүн мына жаңы принциптерин өтүп атат, эл аралык стандарттарына дал келген. Ошол стандарттар мына өзүнүн биринчи натыйжаларын көрсөтүп атат. Коммерческие потери, технические потерялар дагы түшүп баратат. Аны мына цифралар менен тиешелүү биздин энергия холдинг көрсөтсө болот. Андан тышкары мынакей ошо бизде Кыргызстанда болуп аткан көйгөйлөрдүн алкагында баягы многоводность, маловодность деген билесиздер, биз муну менен бул көйгөй менен көп мындай дуушар болдук. Ошондуктан ар бир жылда 3 сценарий түзүлөт. Ошол токтогул суу сактагычын иштетүү боюнча. Ошо сууну кайсы көлөмдө кое беребиз, кандай прогноздор менен кандай иштейбиз деген мынакей 3 сценарийди даярдалып иштелип чыккан. Ошол любой бир сценарийин биз любой момент иштетип алсак болот деген уже мына толук айта алам. Андан тышкары мына биз Кыргыз Республикасынын өкмөтү биздин кошуналар менен Өзбекстан менен Казакстан менен тиешелүү сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп атабыз. Ал сүйлөшүүлөрдүн алкагында ошо бизде биз колубуз баягы ашыкча электроэнергияны экспортко чыгарганга мына эртең энергия холдингтин өкүлү Ташкентке учуп атат. Андан тышкары мына билесиздер, токтогул ГЭСинин реконструкциянын алкагында 100 миллион доллар сарпталды. Аны үч курган ГЭСине дагы жиберебиз, аны дагы толугу менен бүтүрүшөт. Жана башка дагы нерселерди айтып кетсе болот, майда чүйдө маселелери дагы бар, аны рахмат, жетиштүү болду. Ушул 12-чи кадамдын алкагына жана Лиглас менен түзүлгөн келишимде кирет, туурабы? Келишимдин өзү кирбейт, Верхний Нарынский каскадка инвестиция тартуу маселеси сөзсүз кирет. Биз инвестиция табышыбыз керек. Энергетика алкагында программага кирет да, туурабы? Максатыңыз ошол эле да? Сөзсүз, конечно. Эми бул жерден ошо сиз өкмөт башчы катары келишим түзүп атканда ал ишке ашабы, ашпайбы, буну бир жетимиш өлтөп бир кетиш керек да. Мына тышкы иштер министри отурат маңдайыбызда. Тышкы иштер министринин жок, макул койсоңуз, бирок сиз келишим түзгөндө сиз качыштыңыз эле да. Бузганда сиз качыштыңыз да. Хорошо, мен бул суроону анда токтотоюн. Сизге микрофон жок айтсаңыз, экинчи кадам көтөрүлү башка. Жыйырманчы кадамыңызда комплексине барбай предупреждение коррупция дейт. Ушул боюнча кандай иш аракеттерди аткардыңыздар? Предупреждение коррупции деп атайын жазганбыз, себеби мен жана айтып кеткендей дагы бир жолу кайталап коеюн, коррупционерди колунан кармап баарын эмете албайбыз, баарынан колунан кармай албайбыз. Ошон үчүн биз алдын ала коррупция менен күрөшүбүз керек. Анын үчүн система түзүш керек. Система түзүлүп келатат.
жакынкы күндөрү кандай система конкретно бир мисал айтыңыз. Ошону айтып берейин деп атам. Жакынкы күндөрү мына урматтуу Сооронбай Шарипович Кыргыз Республикасынын президентинин колдоосу менен биз түндүк долбоорун кабыл алдык. Мен тиешелүү постановленияга кол койдум. Бул токтомдун негизинде түндүк системасы бүт министрликтерге тиешеси бар. Эми ар бир министрлик ошо түндүккө кошулат. Кайсыл гана документ оборот болбосун, кандай гана документти бир бирине жибербесин, бул системада калып калат, ошо жазылып калат да. Ким канчада кирди бул системага, ким кайсыл документти алып чыкты, ким кандай чечим кабыл алды ушул документтердин негизинде деген. Эң негизги ушул да. Анан мисалы ар бир биздин жараныбызга услугалар дагы көрсөтүлүп атканда ошол услугалар дагы түндүк аркылуу кетет. То есть мамлекетте иштеген кызматкер менен берки биздин жарандар экөө мындай кесилишпейт да, бүт баарын түндүк система аркылуу услугалардын баарын алат. Ошондуктан түндүк толугу менен иштеп баштаганда соттук процесстердин саны дагы кыйла азаят. Рахмат. Ушул коррупциянын алкагында сиздин 20-20 кадамыңыз дагы теневой экономика боюнча көмүскө экономиканы чыгаруунун жолдорун караштырдыңызбы? Жеңил өнөр жай, текстиль тармагы бүгүнкү Дордойдун абалы менен таанышсызбы? Көмүскө экономиканы чыгарыш үчүн биринчи иретте биз ошо налоговойда порядок кылышыбыз керек да. Аны үчүн мына сиздердин жардамыңыздар менен, сиздердин колдооңуздар менен тиешелүү мыйзам, баягы налоговый кодекске өзгөртүүлөр киргизилди. Азыр президенттик аппаратта каралып жатат ал налоговый кодекс. Фискализация налоговых процедур дейт. Эгерде биз ошол фискализация аркылуу бир топ акчаны алып чыксак, анда биз көмүскө экономиканы реалдуу түрдө жеңип атабыз деген жыйынтыкка келсек болот. Эң негизги көмүскө экономиканы чыгара турган ошол фискализация налоговых процедур. Ал өзүнүн таасирин таможняга дагы берет жана башка системелерге чөйрөлөргө дагы берет да. Буюрса, текстиль тармагын айтпай койдуңуз. Дордойдо акыбал бүгүнкү биздин тигүүчүлөрдүн кошуна өлкөдөн кирип аткан товар билесиз да, азыр чоң кайгылуу окуяда турат. Иш чара көрүп атасызбы? Бул мындай болуп атат да, Курманкул Токторалиевич. Эми рыноктук экономикада жашап атабыз биз. Конкуренция болуп атат. Конкуренциянын алкагында сиздер билесиздер, ошо Дордойго окшогон бир чоң рыноктор пайда болду. Казакстанда мисалы ошол эле Хоргос жана башка рыноктор пайда болуп атат. Эми тилекке каршы ошо обратный процесс кетти да, товарлар ошол жерден бул жака келип атат. Муну дагы ачык айкын айтып коюш керек. Ошондуктан биз ойлоп атабыз, мына биздин программабызда бар ошо ат башыдагы СЭЗди курдуруп инвесторду алып келип, анан ошол жерди жандандырсакпы деп эметип атабыз да. Өзүбүзгө жакын бир СЭЗ, бир чоң логистический центр куруш керек да. Аны курмайынча бул көйгөй боло берет. Сапар Жумакадырович, менин суроомо түшүнбөдүңүз. Ал маселеңиз туура, бирок мен айтып атам бүгүнкү биздин тигүүчүлөрдүн акыбалын. Кошуна мамлекет менен алака кылганда өзүбүздөн өндүрүлгөн товарлардын кызыкчылыгын коргошубуз керекпи? Бүгүн эмне болуп атат, ошонуңузду тактаңыз деп атам. Курманкул Токторалиевич, бул маселе боюнча иштер жүрүп атат. Мына тигүүчүлөр негизи ЕС рыногунда өзү конкуренция көрсөтүп бир топ продукцияны экспортко алып чыгып атат. Сиздер билесиздер, биз ЕЭПке кирип баратканда бир топ послабление алганбыз, фурнитура, ткандар боюнча башка нерселер. Ошол алган жасаган кадамдар дагы азыр бир аз жардам берип атат. Бирок мына тигүү отраслында негизги көрсөткүчтөр жакшы эле негизинен алганда. Эске салып коюңуз, ошол көрсөткүч тигүү жакшы, сатуу азыр дордой ыйлай турган акыбалда турат. Муну сураштырышыңыз керек экен. Эң акыркы мына 40-нчы кадамыңызды айтайын, тоо токой деген. Бул кандай максаттагы кадам эле? Тоо токой деген. Урматтуу Курманкул Токторалиевич, бул максат, негизи бул иш чара абдан маанилүү, себеби мына
Кыргызстанда 90%дан ашык биз тоолу мамлекет деп саналат. Ошондуктан биздин программанын негизинде биз ошо тоолордо көбүнчө тоолорго бир топ бак дарактарды отургузуу максатында бул программаны жандандырып атабыз. Менимче бул программага бүт баары тиешеси болуш керек. Неправительственный сектор дагы, мамлекет дагы, биздин эл аралык өнөктөштөр дагы, биз бүт ошо күчтүн баарын ошо жака жиберели деп атабыз. Биринчиден бул жер аздыктан бир топ жакшы түшүм берет Кыргызстанга, экспортко дагы жакшы бир өзүнүн көрсөткүчүн көрсөтөт. Жана өзүңүздөр көрүп атасыз, көп ЧСтер болуп кетип атат. Ошо ЧСтерге дагы каршы жакшы бул программа деп айтсам болот да. Мындай да, Сапар Жумакадырович, менин бул 40-чы кадамыңызды суроо берген себебим, мына эртеден бери бир жок дегенде 10 биздин кесиптеш кумтөр боюнча айтты. Кумтөрдө келишимди өзүңүз билесиз. Бул 22 миллиард сомго доо коюлган экология боюнча. Бул долларга алып карасаң 323 миллион акш доллары. Ушуну биринчи инстанциядан утуп, экология сот бизде каралат. Экинчи инстанцияга барганда сиз жогорку кеңештин макулдугу жок, өзүңүз кайра чакыртып алып атасыз. Ушу жерде дивиденд канча сиздин оозуңуздан угайынчы, азыр сиздин чакыртып алган кечеги түзгөн келишим боюнча кумтур. Урматтуу Курманкул Токторалиевич, биз тиешелүү топ түзгөнбүз бул боюнча, баарын санап чыкканбыз. Бүт ущерб боюнча дагы цифралардын баарын дагы карап, бүт баарын кылдаттык менен карап чыккандан кийин биз төмөнкү мына бир цифрага келдик. Значит, биринчиден 50 миллион доллар экологический фондко берилип атат. 10 миллион фонд онкологияга берилип атат. 25 миллион дополнительный геологоразведкага берилип атат. Андан тышкары бүгүнкү 28 миллион же 29 болуш керек миллион доллар фонд рекультивация кайтарылып келип атат Кыргызстанга. Андан тышкары 10 миллион доллар СПГ, СПГ берилип атабы? Каякта кумтор? Адилет. Мен ошо цифраларды азыр берилечи мага? Азыр бир мүнөт цифраларды эметейин. Анан азыр цифраларды алып келгенче мен сизге могу программаны алып келип беришти көрсөтүп коеюн, Курманкул Токторалиевич. 13-чү кадам 2-3 жылдын ичинде республикалык маанидеги Бишкек жана Ош шаарларындагы акылдуу шаарлар долбоору ишке ашат. Сиз мынаны да көрүп койсоңуз. Жана кошо кетчү нерсе, 10 эсе экологиялык төлөмдөр көбөйүп атат 310дон 3 миллионго. Андан тышкары 3 миллионбу же 2 миллион 7 миң долларбы? Ошо 3 миллион болуп атат да, 310дон 3 миллионго көтөрүлүп атат да, 3 миллион долларга. Андан тышкары фонд рекультивацияга жыл сайын 6 миллион доллардан кошулуп турат. Андан тышкары дивиденттер төлөө маселеси дагы бүгүнкү күндө турат. Ориентировочно где-то бир 40 миллион доллар Кыргызстанга дивиденд катары келген турат. Плюс анан мынтип акырында жыйынтыктап атабыз. Таким образом, прямые финансовые выгоды от подписанного соглашения составляют приблизительно 169 миллионов долларов.
Косвенные расчеты 220-250 миллионов долларов США или более 17,2 миллиарда сомов. Эми сиздин статистикаңызга мен өзүм да эсептеп чыктым да. Мен сизге мындай түшүндүрүп берейин эми. Сиз аракет кылып атасыз, келишим түзүп атасыз, 3 келишим. Бирок келечектеги максатын ана шек туудуруп алгандай кылып түзө албай атасыз да. Эгер ошол келишимди кумтор боюнча жогорку кеңештин макулдугун алып түзсөңүз, шек жаралмаган эмес. Бул кандай мына? Мен сизге азыр сиз эсебимди окуп берейин. Мына сиз айткан цифралар боюнча кумтор боюнча экологиялык зыяндарды өндүрүү үчүн өкмөт тарабынан 22 миллиард сомго 323 миллион акш долларын ашык сотко доо арыз берилген. 17-чи жылдын 11 сентябрда сиз тарабынан жогорку кеңештин уруксаты жок аталган келишим жаратылышты өнүктүрүү фондун түзгөн жанага 50 миллион доллар өлчөмдө бир жолку төлөм берилген. Бир жолку төлөм. Жана ага 17 жылдан тарта ар жыл сайын кумтор кенинен пайдалануу соңуна дейин 2 миллион 7 миң доллар өлчөмүндө төлөнөт деп чечкенсиз келишим боюнча. Ал келишимдин негизинде сотко берилген доо арыздар биринчи инстанция сотко кыргыз тарапка чечилгенден кийин өкмөт экинчи инстанция соттон сиз кайтарып алдыңыз. Кайтарып алгандагы Кыргызстандын эми зыянын айтып берейин сизге. Эгерде кумтор дагы 10 жыл иштей турган болгондо болсо жалпысынан 22 акш миллион доллар, буну 50 миллион ага 10 миллион сиз айткан онкология борборуна бир жолку жардам. Бардыгы 82 миллион акш доллар экен. Ошондо 320 миллион дон 82 миллион алсаңыз 240 миллион акш доллар 10 жылда Кыргызстан утурбу да. Биз айтып атабыз 169 миллион. Сиз оюмду бөлбөй туруңуз. Мен аягына чыгарайын жооп бересиз. 241 миллион Кыргызстан 10 жылга сиздин соттон доо арызды алып алган үчүн чыгым учуруп атат. Экинчи маселе, сиз жана айтып аттыңыз Алмамбет Насырканычтын суроосуна. Кумтор боюнча биз утулабыз, бул компания айтты, эгер эл аралык сотко берсек деп. Макул, биз эл аралык соттон утулалы. Бирок экология боюнча биз кандай сотко берсек утабыз? Сиз билесиз, экология бул эң кымбат. Мына жерде 322 миллиард деп арзан берилген ошондо да. Азыр эксперттердин эсептөөсүндө бир жерде музду экинчи жерге жылдырып коюу бул кылмыш. Муну биз кайсы соттон болсун утабыз? Ошого сиздин мына келишимиңиз бүгүнкү күндө мамлекеттин абройуна жана Лиглас Хувей сыяктуу эле чоң инвестициялык элементке шек жаратты. Урматтуу Курманкул Токторалиевич, мен сизге толугу менен кошулбайм сиздин оюңузга. Бул келишимди эң мыкты юристтер, эксперттер иштеп чыккан. Мына азыр мен да сөз берейин. ГТБнын өкүлү айтып берсеңиз 22 миллиард боюнча ачыгын эле айта бериңиз, как есть, давайте. Замдиректор Жусупов Атаманович, тек блоктун орун басары боюнча. Биз 7 миллиард боюнча соттон утканбыз. Келишимдин негизинде азыр арызыбыздан кайтып алдык. То есть биз өзүбүз койгон дооматтын негизинде бизге то что причитается алып алдык да, сөздүн ачыгы мына. Курманкул Токторалиевич. Сапар Жумакадырович, мындай да, алып алганыңызды сиз кайсыл эсеп менен эсептеп атасыз, мен сизге жалпы айтып атам. Кумтор бул бүтпөгөн чыр. Кумтордо мурунку премьерлер эрки жетип койбогон нерсени сиз премьер болор менен 3 күндө койдуңуз. Келишим биздин колго тие элек. Келишим тийсин ал. Келишимде эмне жазылган да көрөбүз. Аны окуса болот. Экинчиден мына сиз айттыңыз да, бардык нерсеге кызмат адамына карабай жооп бериш керек деп, жана өзүңүздүн сөзүңүз да. Туурабы? Биз жооп беришибиз керек бардыгыбыз. Мына түзүлгөн башканы айтпай эле бир эле келишимди айтсак, бир эле. Ошол 3 келишимдин акыркы эле каалаганын айтсак, мына акыркысын айтсак дагы бул боюнча моралдык жоопкерчилик сизде бар да. Эгер последствиясы туура эмес болсо. Курманкул Токторалиевич, эгерде последствиясы туура эмес болсо, албетте бар. Премьер министр катары мен бул келишимге кол койгом. Бирок мен сизге мындай
жөнөкөй жалпак тил менен айтайынчы. Мына 2009 жылдын негизинде, келишимдин негизинде биз эчтеке кыла албайт болчубуз. Мына бүгүнкү күндө биз дополнительный Кыргызстанга дивиденд катары, мына 50 онкологияга 10 жана башка нерселерди жазып атабыз. Бул эмне жаман нерсеби? Курманкул Токторалиевич. Бул жакшы нерсе да. Кыргызстанга дополнительно пайда алып келип атсак. Анда эчтеке жазабай эле коелу, биз коркобуз, мына ушундай эле туралы, эчтеке кереги жок бизге деп туралы анда. Сапар Жумакадырович, сиз бир жолку пайданын кереги жок. Бизге сот аркылуу доону өндүрсө канча пайда болмок? Сиз айткан эгерде башка эл аралык сотко күмтөр боюнча берилген доодон алар устун экологиядан биз уталы. Мына мен ошондо мировойго каалаган акыбалда келсек болот. Мамлекеттин кызыкчылыгын сактап. Курманкул Токторалиевич, ал жерде мына сиз сот болуп иштегенсиз, жакшы билесиз. Эгерде арбитражды Кыргызстан утула турган болсо, ал акчаны, акча тыйындарды биз толугу менен төлөп беришибиз керек. Экологиядан Кыргызстан утсачы? Сиз түшүнсөңүз, биз сот ушул чечимди алардан мурун эл аралык консультанттар. Сиз мынчалык аларга адвокат болосуз? Жок, эл аралык консультанттар менен биз тиешелүү консультацияларды өткөрүп, алардын эмесин алганбыз, анализин алганбыз. Мына мен окуп берейин. Алмамбет Насырканович баягыда дагы айтып кетти. Соглашение 2009 года устанавливает исключительную подсудность международного арбитража. При этом местные суды не имеют права рассматривать чьи-либо иски. И поэтому никто на территории Кыргызской Республики не имеет права на обращение в местные суды. Мен сизге буну өзүм эле айтып атам. Макул биз эл аралык сот чечсин. Экологияны кайсы сот чечет экен? Кеңешлериңизден тактатыңчы. Аны Кыргыздын соту чечет. Мен ошону айтып атам сизге. Алар бизден 7 миллиард өндүрсүн, биз экология боюнча 10 миллиард өндүрөбүз. Кызыкчылыкты мамлекетти биринчи коюш керек. Мен дагы бир жолу айтам. Курманкул Токторалиевич, сиз бир нерсени түшүнсөңүз, эл аралык ушул иштерде международный правода бир термин бар да, экспроприация деген. Экспроприация боюнча булар сотко берсе, 2 миллиард доллар биз чыгым болобуз. Ал акчаны каяктан алабыз? Экспроприация боюнча. Сиз билесиз бул маселени жакшы. Экспроприацияга если мы подпадем, 2 миллиардка биз кирип кетебиз. Мен макул ага. А экологиядан биз утсакчы алар төлөш керекпи? Буга кандай болот? Экологиялык төлөмдөрдү биз төлөтүп атабыз да. Мынакей. Жок, мен айтып атпаймынбы? Соттон кандай айтып атам? Сиздин кайтарып алган дооңуз боюнча. Жок. Алар укукту, төлөбөгөнгө укукту. Мындай да, Сапар Жумакадырович, баягы эч качан мен мындай факты жок сүйлөбөйм. Сиз ушул суроолоруңуз менен өзүңүзгө шек жаратып атасыз да. Коомчулукта дагы айтылган мына өзүңүз эл аралык мамилени жакшы билесиз. Азыр ушул чоң чоң келишимдердин баардыгы сиз аркылуу өткөн деген шекке дагы бир өзүңүз шек жаратып атасыз. Курманкул Токторалиевич, сиз бул сөздөрдү атайын дагы мага айтып эме кылып атасыз. Мен ар бир айткан сөзүмө жооп берем. Ар бир айткан сөзүмө. Рахмат. Сиз да жооп беришиңиз керек. Рахмат.